біздің мейманымыз қырғызға белгілі түрколог, тілші, профессор енебіз Қадыралы Қоңқобаев. Мына біз өзіңіз мына көп жылдан бері мен білгеннен бері 40-45 жылдан бері илімдер артынан түсіп келе жатқан адам қатары, илімпоз қатары білеміз да. Мына мен сізден сұрарым, дегелеміз өзіңіз ата бабаңыз жөнінде дағы айтып өтсең, кішілерге танышы болсын бұны радио оқушылар. Кім болған атаң, мүмкін чоң атаңдан да бір кеп қылсаң да болады. Ал емес тай ата таңдан да кеп қылсаң болады. Қара, кеттік анда сөзді, шұндан баштайды. Тентібай әке, сізге чоң рахмат. Сіз дағы қырғыздың көп, қырғыз маданиятының залқарларымен қанша жылдан бері әңгіме құрып, ошылардың барлығын қырғыз елінің маданиятын тарығы үшін, ілімінің білімінің тарығы үшін қалдырып келе жатқаныңыз. Бұл еңбекке сіз чоң еңбек деп мен есептеймін. Рахмат. Еми, мен өзім жөнінде айтсам, мен жөнекөйлі бір қырғыздың баласымын. Жөнекөйлі? Ашықша, ашықша тегінде мұндай деген ешнәрсем деле жоқ. Чын-чынын айтқанда? Чын-чынын айтқанда. Мен өзім мына Қарағылжа районындағы Алайқу деген өрөөнде, өрөөнде Қоучаты деген айылдық болам. Азырқаты Қоучаты деген айыл. А бірақ біздің ілгер ошол, мен бала кезде есімде бар, бізді Ұзынайрық деген жерде бір біздің туғандар бір оншақты әлі үйде тұршы. Өзінше қыштақ болды. Өзінше әлі кішінеке қыштақ әлі. Ұзынайрық деген бір қоқтың ішінде суының бойында. Анан ошол жер, ошол Ұзынайрық деген кішінеке қыштақ 60-шы жылдарда ба сапқоздар ирелешіп, айғыштықтар чоң ойғанда бүт ошо біздің бір Ұзынайрық деген өрөөндөгү элдин барын эки экеле кыштакка бириктирип салган. Коочаттын күйөташ депчи. Баарын бириктирип. Ар түрдүү коктук олоттор деле экиден үчтөн, беш алтыдан, он чактыдан үйлөр экен да. Илгери ошондой болгон да. Куру-курук тууга-тууга болуп. Анан ошол жерде мен 1948 жылы 12 октябрда жарык дүйнөгө туулган экен. Төрөлгөн өлкөсүн. Ооба. Мен атам Қоңқобай Бөкөев деген киши эле. Атам болсо мен Ава деп койчумун. Авам биздин айылда бүт ошолор Ава деп. Көлдүктөрдө чоң аталарын ата дешчү да. Ооба. Өз аталарын Ава деп. Ооба, бизде ошондой жерде элек. Анан менин авам өзүнүн туулганда каты Абдыбайыт экен. Да. 1923 жылы туулган экен ал киши. Ал кишинин атасы Бөкө деген киши болгон экен. Абдан бакыбат, чоң, абдан улакчы. Улак тартканда ошол бир Бөкө раматылыктын кашкаты бар эле. Ошо кашкат келе жатканда улакчылар кокуй-кокуй Бөкө келатат, качкыла, качкыла деп кадимкидей ушундай бакыбат улакчы экен да аябайчы. Анан ошол кишинин өзү ал кишинин атасы Кулубай деген киши экен. Кээ бирлери Кулубай би деп айтат, кээ бирлери бай деп айтышат азырчы. Анан кандай киши болгонун билбейбиз, бирок биздин ошо Кулубайдан 5 уул, 5 кыз калган экен. Биздин ошо чоң атаңдан чоң атабыз Кулубай деген чоң атабыз. А Кулубай деген чоң атабыздын аялы мына бирки азыркы Гүлчө барго. Гүлчөнүн бери жагында Жошолу деген айыл бар. Ошо Жошолу айылында тоокелерден болот экен. Уругу. Уругу. Ошо тоокелерден Ажар деген чоң энеси болгон экен. Ошол чоң энебизден 5 уул, 5 кыз төрөгөндөн кийин 106га чыгып көзөткөн экен. Эми ошо бир энеден. Бир энеден. Биринчиден эле. Азыр токолтуу кыздай жок. Жок, жок. Андайлары жок экен. Анан кийин ошол Ажар энебиз 106га чыкканда ошо Исраил деген ошо 5 уулдун улуусубу, ортончусу экен. Анан ошо кишинин колунда калып, багып ошо жаш баладай тосуп кадимкидей. Кадимкидей. Ушинтип эми 106 деген ончук эмес да. Ончук эмес да. Анан кийин ошондо
Ал ошол Исраил чоң атамдын уулу Акматалы деген киши. Ошо биздин чоң атабыз Кашкардан жана Аппак Кожо дегендин муруттарынан алып келип, ошол бир уйгурлар уйгурга атайын боз үй тигип берип, колоктоп жагдайын жасап берип, акысына мал сал берип, анан ошол биздин ошо өрөөндөкү балдарды окуткан экен. Башында. Башында. Эми ошол жана үркүнгө чейин 16 жылга чейин да. Менин атам чоң атам 1913 жылы туулган киши болчу. Рахматалы дегенчи. 6 жыл. Ошол 12 жашында 22 жылдарда болот да. 12 жашында ошол биздин чоң энебиз ажарды көзөткөндө 12 жашында ошол кишинин жаназасына турган экен. Атам рахматылык ошону айтып калчу. Сөз кылып. Сөз кылыпчу. Анан кийин 1966 жылы балам кыргыз деген өзүнүн тага журтун, тай журтун билип жүрүш керек. Болбосо болбойт. Болбосо болбойт деп мени ээрчитип барды. Мен мектепти бүткөн бүтүп анан Ошто жүрдүм эле. Анан Ошто ээрчитип бир күн атам ошол келип жошолуу алып барып биздин Жолборс деген дагы бир топ тайке тагаларыбыз бар экен. Алар менен таанышып бир эки күн болуп ал жерде. Ал жакта бир эки күн болуп конок болуп Абдулла деген биздин айылдан биздин тууганыбыз ошол көчөдө баягы илгери 30-жылдардакы жылдардакы 40-жылдардакы жылдардакы кыйынчылыкта жетим калып көчөдөкү интернетте жашап анан көчөдө туруп калып ошо көчөлүккө үйлөнүп азыр деле ошол Айбек деген башка уул кыздар бар ошо көчөлүк болуп калышты аларчы. Келбей калгандырбы? Абдулла экемдин үйүнө барып анан ошо тагаларга тайларыбызга барып таанышып келдик элек. Өкүнүчтүүсү азыркы күндө мен ошол чоң тайларым менен кабарлашпай калдым, мен абдан өкүнөм. Бул жагынан конок бир жолу барган болчу, экинчи барга мүмкүнчүлүк болбогон. Анча мынча жолуктук, бирок мындай катыша албай калдык да. Эми ким берилип келсең, эми жанакы өзү таңда айттык же мындай атыра чейин анан кийинки кандайча бир конкко болуп калганына чейин сөз кылдык. Деги эле мына эмне кесип кылган киши экен, эми дыйканчылык кылганбы? Жок, менин өз атамдын, менин атам улуу атам экенин согушка барып мына сол колунун чыканагына ок тийип жарадар. Мына эки чыпалактардын баары катып иштебей монтип ийрейип калган киши болчу. Мен ошо 6-7нин ортосунда 25 май 1955 жылы Ала Айкуу менен Каракулжанын ортосу бир күндүк ат менен бир күндүк жол, бир 100 километрдин ар жак бери жагы да. Ошондо келе жатып алар баягы май, менин атам өзү Жалал Абад мугалимдер институтун бүткөн экен. Эки жылдыкпы? Ооба, эки жылдыкты бүтүп анан согуштан келип инвалид болуп кетти. Ооба, анан ошол Жалал Абадтагы эки жылдык мугалимдер институтун бүтүп башталгыч класстардын мугалими болуп Капкаташ деген жерде башталгыч мектеп бар эле. Ооба, ошол мектепте иштечү экен. Анан 55 жылы ошол Тар дарыясында келе жатып кандайдыр бир кокустук болуп көп кишилер менен келе жаткан экен. Анан суу агып кетип, суу кирип турган кез экен, аябайчы. Эртеси аты деген дарыянын аркы өзүнөн чыгып ошол менин авамдын сөөгү деген табылбай калган. Ошо да. Ошондо мен 6.5-7 ортосундагы бала экен. Элес элес гана эсимде бар. Биз ошол Бостектир деген жайлоодо элек, мени көтөрүп алып кетип атка минерде атын кармап туруп мени көтөрүп өөп отургузуп элес элес эсимде бар да. Башка эч нерсе эсимде. Баягы тияка жөнөрдө сен ошо 25 май күнү ошентип кеткен бойдон көргөн эмес экенсиң? Көргөнүм жокмун да. Эми анан кийин элдин баардыгы өкүрүп ыйлап анан ошо баягы суунун ар көзүнөн чыгып калган атын таап келип ошону бир айдай издешти туугандарчы. Сөөгү табылбай койгондон кийин анан өлдү дешип ошол жанакы атын союшуп атканда эсимде, ошо атты чалкасынан неметкенде баягы ичи жарылыпбы, союп аткан, баягы шыйрактарын неметип атканчы, ошолор эсимде бар. Башкалар элдин баары ыйлап атат, элдин баары эле эт жеп атат, мага эмне эт бербейт деп
Энемден сұраған екен де, ошалар есімде, балады. 7. 6-7 жастағы. Мен ошондай болып. Өзі азырдағы туғандар бар, ошол ауамды жақсы білген, ал үшін мектепте оқытқан оқушылар бар. Ошалардың айтымдарына қарағанда бізде ошол Қолыбайдан тарағандардың барлығын алардың аталарын жүкті деп Чоны болу деп қойып, Қолыбайдың атасы Чоны деген кіші болған екен. Урук тұраты ошо да аталып қалған екен. Ооба. Анан ошо Чоны болу жақып туғандардың барлығы эле барлығының ішінде тең қараған кіші болған екен. Қалыс. Ооба, қалыс. Мысалы үшін ілгері ал уақытта деген бас соғыстан кейінгі оручур. Анан алам жылда екі жолы Қарақұлжаға келіп, Қарақұлжа дегенде біздің алай құдашы біздің айылда Анжиянға барып келіп тұр деп сұрашабыз. Түкінші Анжиянға барып келіп тұр деген мен бала кезде есімде бар. Сөз қылып қадып келеді. Сөз қылыш келеді. Барып ұшырашалық Анжиянға барып келіп тұр. Анжиянды көріп келіп тұр. Ооба. Ана ошонда алам мен Назбы деген чоң інім бар, мен ошо кіші баққан. Анан Назбы чоң інім анын апама дагы уулу деген апам бар эле, ал ишиге дагы читтан алып келип ошону көйнөк тийип кийишчү экен. Ооба, анда кездеме тартыш аябай. Кездеме тартыш үчүн анан ошо апама деп алып келген читин баарын таратып берип, анан бир жеңебизге жетпей калган экен. Жетпей калганда анан апам алып келген читти мен эми барганда сага алып келип берем, тиги неме бере тур деп берип кой. Апамдан алып туруп ошо жеңеге берген экен да, ушундай ой абдан тең караган киши экен деп азырга чейин айтышат. Мен ошол ошо Коңкубай раматылыктан калган жалгыз туяк дешип тууган уруктардын баарда азырга чейин эле ошо эскилер ушинтип. Сенин кыз дагы эркек да жок, жалгызсың. Жалгызмын. Анан ошентип туугандардын эркеси болуп чоңойгон, мындай жетим болгону менен. Атың жетим, бирок байбиш элер, чоң ата чоң энелер. Тууган уруктар. Аябай эркештирип отурат. Атанын кадыры бар болсо керек да. Сөзсүз өзүндө экинчиден тигилердин адамгерчилиги жалгыз болсо өзүнчө да ыйык туугандыгы деген ошо. Ооба, ыйык деп эсептейт да. Ооба. Даже анча мынчалардан тиги коргоп, ой кой муну кой, муну ээчит барыш керек, атасы жок деп кайра көбүрөөк кам көрөт да. Ооба, ошондой экен. Анан бул жерде мен дагы бир нерсени айта кетейин, ушунча кеп болуп калгандан жарым калбасын. Менин чоң атам Бөкө деген киши 32 жашында кокустуктан ал киши дагы жайлоодон келип бир бастырма тамы бар экен, чоң арчаларда менен неметкенчи жапкан. Ооба, арч чоң калың могу кучак арчалар менен ошону бир жайлоодон келсе түркүгү ташка эле коюп коюп неметчү экен да, анан тайып кетип өөдө кылып туруп немете коем десе баягы торсун, арча торсун белин сындырып кетип казып алып калган экен 32 жашында. Анан эми андан деген катуу тийген да тиги. Ооба, анан менин атам өзү Бөкө, Бөкө деген чоң атабыздын эки уул эки кызы бар экен. Эң улуу Жыпар деген эжебиз 95 жашына чыгып жакынкы эле жылдарда көз өтүп кетти. Андан кийинки менин атам ушу ал да 32 жашында, өзүнүн атасы да 32 жашында кеткен экен. Менин атам да ченегендей болгон экен. 32 жашында ченегендей ушундай кырсык болуп экөө тең кырсык менен кетишкен экен да. Ой кызык, Кудай өзү. Анан кийин Саке деген эжем бар эле, ал киши дагы бир 5-6 жыл болуп калды, ал кишинин дагы 87 жашта көз өтүп кетти. Анан атамдын эң кенже иниси бар, Абдыраман деген. Ал киши биыл 92 жашта, Кудайга шүгүр тыг бар. Азыр бар ошо айылда, биздин айылда турат. Эми ким кадыке бери кара, эми жанагы 6 жашыңда 7ге жетпей атаңдан айрылыпсың, андан кийин кандай жакшы чөйрөдө өсүпсүң деген ошол убакыттарда кандай бир мына болуптур эми 6 жашта билбейт, 16 жашка, 15ке, 17ке чыгып калганда орто мектепти аяктап бүтүп калып, ошондо кандай ойлордо жүрдү, кандай бул адабият менен баягы кыргыздын жанакы сонун китептери чыгып калган, Манастын бөлүктөрү чыгып калган, баягы кенже постору чыгып калган, анан көп эле китептер чыгып калган. Деги бул жагдай кандай жүрдү деген эле келечекти балдар үчүн. Мындай болду да, биздин айылда ошо мени өзүмдүн эле ошол Кулубайдын уулу Бөтөнөй деген чоң атабыздын уулу Аптай деген аба мугалим болуп окутту. Он баланын бири да баягы, беш кыз беш эркек. Ооба, Аптай абам окутуп мен экинчи классты бүткөнгө чейин эле тамганы чала була таанып
Неге дер ушундай? Тентексиң бол. Уян, уян экен де, сүйлөгөйм дагы. Анан кийин ошентип жүрүп ошо авамдын менен урушуп неметкен эсимде бар. Кадимкидей. Ооба. Эмне? Эмне окубайсың? Эмне билбейсиң депчи. Аны мен ошол эң кенже Абдыраман акемдин кенжиниси бар болчу. Турдал деген. Азырда эле ал 80ге чыкты. Ошо киши Анжиянга барып, Каракулжага барып, эртештик деген китепти алып келиптир. Анан мен жайлата жайлоодо жүрөм. Жайлоодо боз үйлөрдө жашайбыз. Анан кийин ошол эртештик деген китеп колума тийип, мен 2-чи классты бүткөндөн кийин жайлата ошол эртештикти окуп чыктым. Билебиз 2-3 сыйрадан окуп чыктым. Мурда эзелеп китеп окуялычы эмес элем. Ошол жерден эртештик мени китеп окуткан көрүнөт. Анан сабат жок отурбай бир жагы. Ооба. Эртештикти азырга чейин ошол мен жакшы билем эртештикчи. Биринчи 2-3 сабын айтып коюласың ба? Эртештикти да мен жакшы окуган бир кезде. Анан кийин баягы жерген бирге чейин. Ооба, анан кийин ошентип жүрүп 3-чү класска келсем эле жакшы окуп калыптырмын. Өзүн өзү. Сабактарды да жакшы окуп, мурдагыдай. Тилдагы анан мектепте мен кыргыздын ошол учурда бизде мына электр жарыгы да жок эле. Ооба, жанагы лампа. Ооба. 7-чи шише, 10-чу шише. 7-чи шишелерди ошолорду коюп алганан кийин мен колума тийген мектептеги китептерди, айылдын китепканасындагы кыргыздар жазган китептердин мен баарын окуп турмун ошол 10-чу классты бүткөнгө чейин. Көп китептерди окуган экен да. Ошол көнүп калган нерсе азырга чейин унутулган жок. Азырга чейин эле көркөм адабияттарды сөз окуйм. Мынау кийинки эле учурда мына кыргыздардын мыкты чыгармаларынын баардыгын окуп чыгам. Мына эң акыркы азыр 5-6 күн болду окуп бүткөн китебим Эрнест Турсуновдун Ата журт деген романы. Ооба. Андан мурдакы жазган, жакынкы жылдардагы жазган романдардын баарын окудум. Ошол бала кездеги нерсе калат экен да. Эми кыдыке, мамындай бар. Эми ошо жанакы онду бүткүчө жанча китептерди окупсуң, уже шыктанып калдың. Өзүң келечекке карата ой бар. Эми кайда барам, кандай кылам, эмне кылыш керек деген суроо төрөлдү. Мына ушул жакта кандай жүрүү деген эле ошол. Каякы жана кош бедниси деп окупсуң, мынаны сөз кылабыз. Деги ушул кандай жүрдү? Сразу эле барып бизнеске өтүп калдыңбы же? Жок, бул дагы бир кызык болду да. Мен 10-чу классты бүтүп атканда кандай суук деп ооруп калдым аябай. Жайындабы? Жайда, жайында. Жазга жооп болсо керек. Ооба, жайда онду бүткөндөн кийин. Ооруп калып мага бир туура эмес укол коюшканбы, аябай неме болду? Катуу болдубу? Катуу ооруп кыйналып калдым көпчү. Анан Оштоку оол больницага алып барып жаткырышты. Мына мен чел кабына суук туйру деп серебральный арахнаид деген бир оорусу бар экен. Ой, да. Ошондой болуп калды. Ошондон кийин дарыланып жүрүп, бирок көп жыл ошол менен оордум да. Анан ошол учурларда мен медик болгум келди. Башында? Ооба. Жана ооруп атканда мединститутка барып окусам, ушул оордон Айыксам, башкаларды айыктырсам деген ниетим бар эле да. Ооба. Анан ошентип турсам, менин жанакы Бөкө деген чоң атам өлгөндө, анын агасы Исраилдин уулу Акматалы деген кишиге жанакы 12 жашында энесинин, чоң энесинин немесин жаназасын окуган Молдо Акматалыга менин чоң энем Назбүйнү алып беришкен. Бул балдар, жетимдер кайда барат? Буларды башка жакка кимге тамылайбыз? Коргулабыз. Коргулабыз. Балдарды карашыбыз керек деп чоң энемди ошо Акматалы атам алып берген экен. Анан ошондон Турдал деген дагы бир акем төрөлгөн да. Ошондон. Ооба, анан атам мени ушундай асырап баккан Назбүй энем экөө. Мен өзүмдүн апамды деген жакшы билчү эмес элем. Энем өлгөндөн кийин тааныдым. Жалаң эле ошо ооп калдың да. Ооба. Анан кийин атам айтты, мен Фрунзага барып мед академияга тапшырап ошо жака окуйм, врач болом десем, атам ар ойлонуп берен, жок балам деди. Барба аяка. Ал алыс. Биз сенден кантип кабар алып жүрөбүз? Алыска кантип барасың? Сен Ошкол оку деди.
Анын атаң айтып аткандай тилянык ал кезде. Ооба. Анан мен ошо ошко кирип экзамен тапшырдым. Тапшырсам анан тил адабиятка бердиң сура. Жок, орус тил адабиятын өтүп калдым. Алгачбы? Да? Ошол немегеч? Анан өтүп калып окуп жүрсөм анан баягы башымдын орусу кайра кармап окууну ташташка туура келди. Бир жыл жетпейби? Ооба, бир жылга окуу эле анан 5-6 айлап ооруканага жатып калдым да, башым ооруп. Да. Аягын бүтпөй калган экенсиз биринчи курс. Ооба, анан кийин ошентип калганда бүтпөй калып ортодо бир жыл талаага кетти. Негизи 2 жыл талаага кетти да. Баягы орус тил адабиятты мында орустун алакуудан келип орусчаны каякка? Ооба. Анан бирок аракет жасадык, бирок баягы ооруга байланыштуу болбой калды. Анан мен ошол обул почтого кирип жанакы почтолорду гезиттерди каттарды ташыган почтальон машина менен почточу болуп иштедим 7-8 ай. Ооба. Ошо 7-8 ай почточу болуп иштеп жүрүп мен мына чоң алай кышында мына кетмен төбө суу сактагыч болуп турбайбы? Ооба. Ошо кетмен төбө айылын эсимде бар менчи 67-нчи жыл ошондой болуп иштеп калдым да. Көп түштүк Кыргызстандын көп жерин кыдырып грузовой машинага отуруп алып кыдырып көрүп калдым. Анан баары бир кичине башым жакшы болгондо кайра тапшырдым. Анан токтоштон айып деген агам бар эле, ошол пединститутта мугалим болуп иштеген. Анан ал киши азыркы мына Сүйүнбек Ибрагимов деген менин агайым бар. Ошо киши окумуштуу да. Ооба. Мен жакшы билем ал кишини. Бишкек гуманитардык университетинде иштейт. Анан агайым сен эми кыргыз тилге оку да. Ал декан болчу. 25 жыл Ош университетинде декан болуп иштеген киши Сүйүнбек Ибрагимов деген агайыбызчы. Анан ошол киши анан кыргыз тилге тапшыр дегени тапшырып өтпөй калдым. Биринчи жолубу? Ошондо кыргыз тил адабияты бөлүмү 68 жылы Ошто мурда жабылып калып, кийин кайра биринчи ачылды да. Ошондо 25 эле бала кабыл алынат экен. 25 студенттин ордуна биз 51 болуп кеттик. Конкурс бар. 26 студент, 25 студент ашык. Студентке кандидат болуп калдык. Кандидат болуп анан ошентип бир жыл окугандан кийин мен бүт экзамендердин баардыгын жалаң бешке берип анан экинчи курстон дагы жарымдап калгандан кийин толук кандуу студент болдум да. Стипендия жок. Стипендия жок. Анан ошо Токтош Танаев деген агамдын үйүндө жүрүп ошентип окуп 72-нчи жылы университетти бүттүм. А бирок ошондоку Ош университетиндеги менин мугалимдер, агайларым өз учурунун эң мыктылар экен. Атай кетсе ошо эмне кандай мындай тагыраак кандай жардам берди? Моральный, материальный. Ошол агайларымдын мисалы үчүн Жээнали Шериев. Бул кыргыз адабият таануу илиминдеги из калтырып кеткен киши да булчу. Билемин. Ушул агайдын сабактары эсимде. Кайсы сабактан берчү эле мисалы үчүн? Тилден берчү эле, адабиятка? Адабияттан. Адабият сабактарын, кыргыз адабият сабактарын ошол киши берчү эле. Анан кийин Өмүркул Кутубек Өмүркулов деген агайыбыз дагы кыргыз фольклорун окутчу эле. Андан кийин мен тилге мен жакын болгондуктан менин агайларым мына Садыбакас Шатманов деген көзү тирүү ал киши улуттук университетте жүрөт. Ал кишинин сабактары Сали Капаров деген агайыбыз синтаксистин окутчу эле. Анан кийин эң башкысы мени ушу илимдин жолуна салган киши багыттаган. Багыт берип биринчи курсту бүткөндө мага тема берип илимдин жолуна салган киши бул Намазбек Бешекеев деген агайым эле. Агайым ошо кандай же болуп калды эми ошондо? Өзүңдү мындай шык дарам этиңдиги байкап жүргөндө ага чейин. Ошондой байкаса керек да, анан ошо мага тема берди. Эмне деген тема? Сен деди, Кадыралы, быйыл айылга барасың. Айылга барганда алай кудакы жер сууаттарын чогулуп топтоп келесиң. Ошол боюнча студенттик кружокто кружокто билдирүү жасасың, доклад жасасың. Анан мен алай куда жанакы Молдо Акматалы атам бул Санжыраны кыргыздын жерин аябай мыкты билген киши эле да.
Аны атаман сурап, өзүм барып, башкалардан да сурап. Жаңгыз эле тиги ишиден эмес. Ооба. Башка кыштактарга да бардык да. Бардык. Айланып. Биздин ошо. Барына болбосо да бир алайкы өрөндүкү. Аны ошо топтоп келгенден кийин илимий доклад жазып, агайыма бердим. Берсем карап чыгып, оңдоп, тигиндей кыл, мындай кыл деп. Бир топ жеринин аябай оңдоп. Анан Анжиян пединститутунда студенттердин илимий конференциясы деген бар эле да. Ооба. Ошого чакырылып барып, ошол жактан кадимкидей дипломго татып калды. Ой, келип чыктым калды. Ого, тен көкөлөп кара. Ошондо анан кийин ошол ошо кичинекей неме Лелин жол деген гезитке чыкты. Макала болуп, макала болупчу. Экинчи курстун студентим. Анан ошентип илимге кызыгып кеттим. Намазбек агайдын жардамы жүздөн жүз кийлигүшү. Анан кийин Сүйүнтбек Ибрагимов агайымдын жардамдарын мен эч качан унутпайм. Дагы көп-көп агайларыбыз бар эле. Анан ушул жерде мен бир кишини өзгөчө айта кетүүм керек. Ким ал? Ал кыргыздын медицина илиминдеги кыргыздын биринчи анатому. 1954-жылы Ленинград мед институтун бүтүрүп бизди бүтүрүп, анан 54-жылы ошол жакта Ленинградда аспирантурада окуп, кыргыздын биринчи чыккан анатому Черик Жанетов Жумабаев деген агайыбыз бар эле. Ошол киши бизди пактага алып барчу да. Ошол жакта иштечү беле ошол тиги педист. Ошол киши тетиги Ленинградда, Павлодарда бир топ жерлерде иштеп келип, келип анан кийин Ош пединститутуна келип, биология факультетинде сабак бере баштаган экен. Бул 69-жылы. Анан ал кишини биздин пактага баргандагы биздин топко жетекчи кылып койгон экен. Мен анан завхоз болуп калдым ошол жерде. Жардамчысы болуп калып отурбайбы? Жардамчысы болуп калдым. Анан ошол киши менен көп нерселер сүйлөшүп, мисалы үчүн ошондо дагы бир мисалдар келтирип кетсең, жөн эле үстүрт болбосо да. Ооба, мисалы мындай болду да. Мисалы бири Черик алам менин мына азыр кийин мына азыркы күнгө чейин ал кишини көзөтүп кетти. Эжем бар, байычеси. Ал киши дагы кыргыздын биринчи биохимики, биология илимдеринин кандидаты, Москвадан коргон. Клара Исаковна Кашкараева деген. Анан кандайдыр бир жакындыгыбыз болду дагы. Черик алам мага деген адамдыктын эмне экенин айтты. Адамга болгон мамиленин эмне экендигин этикага кирип кеткен турбайбы? Этика дагы эстетика кыргыздын философиясы, бүт жашоонун бүт жагдайларынын баардыгын, илимпоздун кандай касиеттери боло турган өзгөчөлүктөрү, өзгөчөлүктөрүн баарын мага көп түшүндүрдү да. Ал киши өзүнүн жүрүн туруму менен мага жана Ошун пединститутундагы мугалимдерге, жаш окумуштууларга, студенттерге болгон мамилеси менен Ошун көрүнгөн экен да. Ошун университетинде 24-25 жыл кызмат кылды ал киши. Мына бүгүнгө чейин Черик агамдын жасап кеткен иштери, мына бир анатомиялык лабораториясы бар. Мындакы сакталып турат азыр. Азыркы да Ош университетинде сакталып турат. Мындай уникалдуу лаборатория жок дебиз. Кыргызстандын бир да жеринде жок. Бул медиктер үчүн ошол лаборатория, азыр Ош университетинин жана медицина биология факультеттеринде бир казына булчу. Өзүнчө эле. Өзүнчө ушундай даярдаган киши да, анан кийин эми жок, эми ал эң жакшы экен. Бул жөнүндө дагы кене сөз кылса өзүнчө болот экен. Жана өзүнчө түздөн түз жанагы адамдык этика баскан турганына чейин үлгү болду. Өзү да сөзү менен да үлгү болду. Өзү менен да үлгү болду. Ошондон бир мисал, сөздөн бир мисал үчүн жана барбы бир эки окуя? Мен айтайын, мен деген ошо пединститутту 72-жылы жалаң 5 деген баалар менен бүтүрүп, артыкчылык диплом жана кызыл диплом деген болчу. Ооба, алып ошондой диплом алдым. Анан мени деген Мира Ботпаева деген жекебиз ректор, анан Черик агам деген тиги кишиге айтып, бул баланы айылга мектепке жиберсек болбойт, илимде калсын деп мени ошо пединститут мен өзүм бүткөн кафедрага мугалим кылып калтырышты. Бүтөр замат эле. Ооба, бүткөндөн кийин бир айдан кийин буйрук чыгыптыр. Биз июнда бүттүк, июлдун аягында буйрук чыгыптыр. Анан ошо мугалим болдум деп дердейип калдым да. Дердейип туруп.
Көкірек. Бір адам бір қандай бір басқыштан өткенде бір қиратып салғансып шәсіп қалады екен де. Қиратып салғансып. Анын ошонда Чергова айтты. Күндердің бірінде. Ошол августтың аяқ жендерінде айтты. Қадыралы деді. Сен бұл жерде жүрсең деді. Оқымышты болмай қаласың. Бекер палау, бекер арақ ошо қызығып кетесің. Бұл жақта тамағаш көп. Бірок илими чөйрө жетишпейт бул жакта. Мен сени академияга алып барам. Илимдер кыргыз республикасына. Илимдер академиясына алып барам. Ошол жерде табыштайм. Табыштайм. Мен Курманкалы Каракеевичтин өзүнө да табыштаймын. Президент. Академиянын президентине. Анан кийин ошол жерде менин күйөө балам бар деди. Күйөө балам Эсенгул Абдулдаев деген. Ошол тил адабият институтунда иштейт. Илимпоз о. Абдан мыкты илимпоз. Мен сону ошого алып барып тапшырам деди. Анан 11 сентябрь күнү ал учурдагы Фрунзага көз учуп келдик. Жана кайткан сен макул болуп. Ал өзү тапшырган эле келген турбуз. Түзбөт эле. Өзү ээрчитип келди. Ээрчитип ошол. Самолетке билеттердин баардыгын алды. Өзү алып. Өзү алат. Менин чөнтөгүмдө акча жок болсо, студент кезимде Тияк-бияктан да сураштырган да жок. Тамак берип, акча берип жүрчү. Анан кийин ошентип Бишкек алып келсек эле бир кирип баратсак, Курманкалы Каракеевич чыгып келаттыр. Алдына чыктыбы? Алдына чыкты. Түз эле. Анын Чергова Малыш менен учурашып, мынау менин балам. Оштон алып келдим. Атайы. Ушуну аспирантурага киргизип тарбиялаш керек. Жетим деди. Башы да. Анан кийин макул макул. Жөндөмдү таланттуу ошол жер алып келдим деп айтты. Жөн эле жетим деген жок да курбай. Ошондой деп айтты. Анан кийин алам ошентип айткандан кийин макул макул дайындагыла тыяктап барып институтка алып баргыла. Деди анан институтка барып. Тил жана адабият институту. Анан барып Эсенгул Абдулдаев агайга барып учураштык, жолуктук. Айтты. Ал кишинин жанында Дөлөшө Исаев деген агай отурат экен. Ошо жаштары дагы, карылар да бар экен. Ошол жерден кийин ушундай ушундай деп анан аспирантурага карасак, сентябрда аспирантура өтүп кеткен. Жок. Жок. Аспирантурасы жок. Кызмат кала алса орун да жок экен. Анан кийин эмне кылыш керек эми? Анан кийин ошо Каракеев дайындаганга мен ошолду атай келиптир. Академиянын биринчи кабатында Бейшегүл Үмөтәлиева деген эжекебиз кыргыз советтик энциклопедиясынын баш редактору эле. Жаңы эле иштей баштаган. Жаңы эле иштеп, жаңы түзүлө баштаган. Четин Жумагулов агайыбыз, ал киши ответ секретарь эле. Жооптуу. Анан Сатар Өзбеков деген агай тил адабиятта да орун жок экен, тарых редакциясынын башчысы экен. Анан ошол жерге мени кенже илимий кызматкер кылып жашап отургузуп коюшту. Ошол жерде энциклопедиянын материалдарын даярдайсыңар, редакцияласыңар, жазасыңар дегенде болчу. Көңгүлүңү. Анан мен ошол 11-12 сентябрь болсо керек, ошо тез эле эки чөлөгүндө болуп кетти да. Ошондой кенже илимий редактор болуп калдым. Зарплата аз кези жакшы болчу да аныкы. Анча мынча тиги 120 рубль ушундай экен. Чоң акча. Ал акча алуу чоң акча эле да. 120 рубльди байкап отурам деп. Анан кийин ошол жерге ишке орношуп калгандан кийин Сатар агай экөөбүз отуруп алып, ал жакта дагы Аскар Өмүрәлиев деген аксакал киши бар эле, тарыхчы. Анан ошолор менен кошо иштеп ошол кезде мен бир топ немелерди редакцияладым. Макалаларды жазып келе. Сөздүк түзүү бүтөт эле болчу да ал кезде. Жок, анда деген кире элекмин да тиги немегечи. Макалаларга аралашып. Анан ошентип 11 январь 73 жылга чейин 3-4 ай иштеп калдым. Анан кийин эле тиякта кенже илимий кызматкердин орду бар кошоду деп баардыгы неметип турушат. Кабарлашып турат. Аскар Турсунов агайым директин институтчу. Анан алабыз деп менен 11 январь 73 жылы кенже илимий кызматкердин милдетин аткаруучу кылып алышты. Алгач. Эсенкул агайдын сектору ошондо лексикология жана лексикография сектору болчу. Ошонун башчысы.
ошонун башчысы Эсенкул ага эле Чергам деген Эсенкул аганын үйүнө чейин ээрчитип барып, Сайра Канметова деген эжекебиз Кудайга шүгүр азыр бар. Баягы Канметовдордун карындашы. Анан ошол мен тааныштырып ата баладай болуп калдык. Мен ошол жерде 73-жылдын 11-ci август, январынан баштап 74-жылдын 17-ci сентябрына чейин кенже илимий кызматкер болдум. 1,5 жылга жакын болгон. Ошол учурда мен деген кудум жанагы 2 томдук кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгүн редакциялап Асыл Курманалиева деген эжекебиз ошону машинкеге басат экен. Сен ушуну окусуң деди. 3 экземплярдан машинкеден чыгат. Мен алардын баардыгын окуйм 3 экземплярдан. Бүт баягы салыштырып дагы каталарын текшерем, туурабы, туура эмеспи, анан сөздүктө жанагы кара тамгалар менен басыла турган жерлери бар, анан курс менен кете турган жерлери бар. Түшүндүрмөнү кандай бериш керек, анысы бар, мисалдарды кандай ширип менен бериш керек, булары бар. Анан кийин учкул сөздөрдү кандай бериш керек, техникалык жагдайларын баардыгын 3 экземплярга отуруп карап чыктым. Ошондо эсимде бар азыр дагы. 6200 беттей. Барак бир экземпляры 6200 беттей экен. Ошондо 3 экземплярдан окуганда кийин 1,5 жылдын ичинде мен 18,500 ашыгыраак бетти карага туура келтирдим. Окуп, корректурасын окуп, тууралыгын окуп, баардыгын текшерип, кыргызчанын жазуу эрежелерине туура келеби, туура жазылып туруу, машинкеден ката кетиптирүү, кетпептирүү деп бүт жана белгилердин баардыгын коюп 18,500 бетке коюп чыктым. Анан кээде деген неме болот экен да, бул текст менен иштегенди сиз жакшы билесиз да. Кетип калат байкабай катаалар. Ой, канча карасаң да кайра канча карасаң дагы кетет да. Анан китеп чыгарган кишилер кээде деген Дөөлөт агай карат, анан Эсенкул агай карат. Эсенкул агай мындай өзү мүнөздүк ичинен чукулураак киши эле. Эмне кетирип койгон? Бир ката көрсө эле олоңдоп, олоңдоп. Анан кийин мен унчукпай эле анан көтөрө берчү. Эми келеш кичи үзүм канча. Анан ал кишинин ошо олоңдогонун мен баягы өзүм көп китептерди даярдап тигиндей чыгарганда ошондо Эсенкул агай мени ырасыз урушкан эт. Да? Бүчөтүр эле. Мага деген аябай көп көп жардам болгон экен ошол өзү. Көп сабак болгон экен. Ошол сабактардан кийин мен ар бир жазылган сөзгө, айтылган сөзгө аябай маани берип калыптырмын да. Ошо тексттин тууралыгы деген бул өтө чоң нерсе экен. Чоң нерсе. Бул сөздүк жазууда бир кызык нерсе болот экен. Юдахын айткан экен да. Кезинде. Кезинде. Баягы 25,000 сөздөн турган кыргызча орусча сөздүктү биринчи чыгарганда кудум жанакы репрессия учуруна туш болгондо ошондо кейип айткан сөзү бар экен. Айя таңгер айя, мен ушул сөздүк жазып кыйналгандан көрө дагы досторум менен касымдарым менен кетип койсо тияка жатсам жакшы болмок. Же деп эле кейиген жерин угуп калдым да. Өзү айтты, өзү жепти, китеп чыккан. Жок, ал аны деген мына ким айтты? Абак Биялиев деген. Ооба, мен да билип билем. Юдахындын окуучусу. Ошо киши айтканын угуп кийин өзүм башымдан өткөрдүм сөздүктөрдү. Кандай экен жазуу деген тозок. Мындайча айтканда, оройлок айтканда. Тилчиликтин тилчилик окумуштуулуктун туучокусу ошол жакта экен да. Майда барат иштерди, сөздүн маанисин билбесең, анын кандай грамматикалык категорияларын билбесең, аларды деген сөздүн маанисин так түшүндүрүп туюндура албасаң тозок ошол экен да. Ошол деген сезген киши. Ал ушу Эсенкул агай айтчу, эй, кандай кудай ургансың, карабайсыңбы? Жакшыраак. Тилчи деген сөздү ар бир туюш керек, сезиш керек деп дечү. Эми кадыраке, эми жарата бери эң жакшы мына кандайча окумуштуу болдуң, кантип келдиң, канчалык азап тозок дебейличи, канчалык баштан өттү, кандай маселе, мына аздыр көптүр, мына бир сааттыкка чукул айтып бердиң. Мына бүгүнкү урматтуу радио окуучулар менен бүгүн агайыңар тилчи, түрк филологунун бирден бир жакшыракай мындай каарманы деп айтсак да ашык болбос. Мына
кадрларга окуп билим аякты курдук. Эми кадыкем ишиңизге ийгилик каалайлы. Эң башкысы ишиңиз баана берсин, дениңиз сак болсун. Рахмат, рахмат. Сизге да рахмат.